17-18 июлда Бишкек шаарындагы улуттук госпиталда Кореядан келген дарыгерлер жарандарды акысыз кароодон өткөрүп консультация беришүүдө. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, жарандарды акысыз кабыл алуу жана кеңеш берүү Сеул Асан Кайрымдуулук фондунун демилгеси менен Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министрлигинен жана Кореянын Кыргызстандагы элчилигинин колдоосу менен уюштурулду. Учурда улуттук госпиталда Питалдын базасында Сеул Асан ооруканасынын дарыгерлери жарандарды кабыл алып акысыз консультация беришүүдө. Калоочулар лор дарыгери, педиатр, кардиолог, окулист, гастроэнтеролог, терапевт, кардиолог, аллерголог, стоматолог жана башка адистерден кеңеш ала алышат. Белгиленгендей, кабыл алуу улуттук госпиталдын мобилдик клиникасынын имаратында жүргүзүлүп, кыргызстандык дарыгерлер Кореядан келген адистер менен тажрыйба алмашуу максатында бирге иш алып барышууда.